Салам, Кыргызстан жана менин урматтуу, сүйүктүү подписчиктерим, ошондой эле жаңы көрүп жаткан көрүүчүлөр! Сиздер менен мен бүгүн кызыктуу мобилдик колдонмо тууралуу айтып беремин. Бул Сорпа. Сорпа деген эмне? Сорпа бул мобилдик тиркеме, кадимки банктар сыяктуу окшош. Мисалы, сиз акча салып коесуз, андан кийин дүкөн, кафелерде баарына кызматтарды ошол акча менен сатып аласыз. Мунун эң өзгөчөлүгү, ар бир толуктоодо бонус берилет экен, достор. Кэшбэк эмес же халявный акча эмес, туугандар, бул реалдуу кошумча акча. Мисалы, сиз балансты 10 000 сомго толуктасаңыз, ошол Сорпанын ичинен сизге үстүнө 1500 сом кошулуп берилет, туугандар. Ошол 1500 сом кошулуп берилет дагы, сиздер ошол эле бонусту колдонсоңуздар да болот ошол салган акчаңыздар менен. Бул жерде бонус пайызы пополнение кылган суммага өзгөрөт. Мисалы, сиздер 200 сомдон 1990 сомго чейин салсаңыздар, 5% берет, 2000 сомдон 10 000 сомго салсаңыздар, 10% бонус берет жана ошондой эле 10 000 сомдон 20 000 сомго чейин салсаңыздар, 15% жана 20 000 сомдон жогору салсаңыздар, 20% берет экен, достор. Караңыздарчы, достор, сиздерге телефондон кантип иштетет, кандай катталат, ошонун баарын азыр катарынан үйрөтөм. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, сиздерге бүт пайдалуу болот деп ишеничтемин. Алгач бул менин Телеграм каналым болот, ушуга кирип катталасыздар. Ссылканы описание жака коюп коем, Телеграм каналым деп, ошол жактан киресиздер дагы, ссылкасы деп турат. Мына ушул постко киресиздер. Ушул посттун мына ссылкасын басып туруп эле жанакы любой браузер менен киресиздер. Мынакей, ссылкасын басалы. Киргенден, достор, ушул жактан регистрация болуп эле, анан скачать этип эле көчүрсөңүздөр болот. Бияка атыңыздарды, анан номериңиздерди жазасыздар, промокод ушул бойдон калат. Анан скачать дегенди басып эле Play Markеттен көчүрсөңүздөр болот, ушул жактан регистрация болуп. Анан экинчи вариант бар. Экинчи вариант, App Store же Play Markеттен Сорпа деп жазып туруп көчүрөсүздөр. Мынакей, установить басайын, мен Play Markеттен көчүрүп жатамын. Аны Play Markеттен көчүрүп алдык. Эми открыть дегенди басып киребиз бул жактан. Мынакей, кирип жатат, күтөбүз. Мынакей, бул жерден үч тил тандайбыз: казак тили, русский же кыргыз тили. Мен русский тилин тандап коеюн. Продолжить дегенди басабыз. Мынакей, уже бизди тосуп алып жатат. Мынакей, 20%ке чейин, получай бонусы дейт. Далее басабыз. Бул жактан баарын табасыздар дейт. Странаны басабыз, Кыргызстан. Анан телефон номерди жазабыз бияка, өзүбүздүн колдонуп жүргөн телефон номерди жазып алдым. Продолжить деп басайын. Мен аккаунтум бар болчу жана сиздерге дагы ушундай СМС келет. Мынакей, номериңиздерге СМС келди, мен жазып коеюн. Мына, эми код коесуздар бияка, любой код, өзүңүздөрдүн оюңуздардагыдай төрт сандагы кодду коесуздар. Кирип чыкканда ушуну жазып кирип турасыздар. Мынакей, достор, продолжить деп басып коеюн. Бияктан, мынакей, уже биздин кабинетибиз ачылды десек болот. Мынакей, бул жерде уже магазиндер чыгып баштады, достор. Ушул жерлерден сатып алсак болот. Ошо, достор, азыркы Сорпа менен партнер болуп иштеп жаткан магазиндер. Биякта деген кафелер бар экен, ресторан бар экен, магазин гүлдөрү бар экен, пицца, Амбассадор Хотел дейт, хотел деп койчу эле. Анан ошо көп эле нерсе бар экен, ойночу зооктор бар экен. Ушуларга барып эле жанагы салган акчаңыздар менен могу QR код алып барып көрсөтсөңүздөр, Сорпа менен төлөйм десеңиздер эле, сиздерге түшүндүрүп берет. Ал жактан дагы түшүнбөгөн жериңиз болсо, сурасаңыз болот. Анан эң кызыктуу жери, достор, бул жерден акча тапсак да болот, достор, акча тапсак да болот. Бул жерден биз, мынакей, ар бир дос чакырган үчүн 51 сом бонус аласыз, 51 сом акча тапсаңыздар болот. Мынакей, маалыматтарды окусаңыздар болот. Мен азыр видеонун убактын созбой эле которуп кете берейин. Анан эң маанилүү жерин көрсөтүп коеюн: алгачкы 100 000 адамга гана акция экен да булчу, 51 сом берилет экен алгачкы 100 000 адамга гана. Ошондуктан ага чейин дагы көп эле бар деп ойлоймун. Ошондуктан, достор, катталып иштеп алыңыздар. Мынакей, могул жагына кирели биз. Ушул жагынан досторуңуздарды чакырасыздар. Мынакей, мен уже 1300 сом, 1326 сом болуп калыптыр, мен Телеграм каналыма чакырган досторума жибергенимин. Анан мынакей, сиздер дагы ушул жерден досторуңуздар катталып жатканда промокодду же моундай ссылканы басып эле жөнөтсөңүздөр, достор сиздердин атыңыздан катталса, ошентип сиздерге дагы акча түшөт. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Ошентип ар бирөөңүздөр промокод аркылуу катталып иштесеңиздер эле, баарыңыздарга иштейт. Ошентип эле катталып иштеп кете бересиздер. Мынакей, биякта өзүлөрүнүн шаарлары да бар экен, тандап тандап эле ошолорго бара бересиздер. Мынакей, ошо менин сунушум, достор, ушул приложение колдонсоңуздар, абдан ыңгайлуу жана эконом да кыласыздар акчаңыздарды, анын үстүнө дагы бонус да аласыздар. Мына, көрдүңүздөрбү? Пополнить баланс дегенди басып эле, ушул жерден суммасын жазып эле, анан бонус, анан жанагы магазинге барып эле алып иштетсеңиздер болот, достор. Ошол, достор, видеонун аягы ушу менен бүтүрөйүн, антпесе узак болуп кетет. Узак болуп кеткенде көп адам көрбөй коет экен бул видеону. Ошол, достор, ушунча видеону эптеп монтаж кылып сиздер үчүн тарттым. Эми мени колдоп, лайк басып, каналга катталып, лайк, комментарий жазып, жакшы ой тилектериңиздерди эле жазып турсаңыздар, мен кийинки видеомо мотивация болот дагы, сиздер үчүн дагы да видео даярдап, бачым бачым чыгарууга аракет кылам, достор. Ошол, достор, түшүнбөгөн суроолор болсо, Телеграмдан мага жазсаңыздар. Жооп берем. Баарыңыздарга ийгилик, достор, сак саламатта туруңуздар.